Эгерде сиз же жакындарыңыз адам сатуунун курмандыгы болуп, чет өлкөдө жүргөндө айлык акыңыздарды ала албай алданган болсоңуздар, анда Бишкек шаарынан 1899 номуруна же өлкөнүн башка аймактарынан 0800 00 00 189 номурларына чалыңыз. 1899 ишеним телефонунан баардык керектүү жардамдарды ала аласыздар жана адам сатуу боюнча маалымдасаңыздар болот. Андан ары дагы кайсы жактардан кандай жардамдарды алса болору тууралуу, кайрылгандарга жардам көрсөтүү боюнча жекече план түзүү, психологиялык, медициналык, агартуучулук жана социалдык жардамдардын башка түрлөрү, юридикалык көмөк, киреше алып келүүчү ишмердүүлүктү уюштурууга жардам. Эскертебиз, адам сатуу фактысы боюнча көрүнүшкө күбө болсоңуз, Бишкек шаарынан 1899 номуруна же өлкөнүн башка аймактарынан 0800 00 00 189 номурларына чалып кабарлаңыз.